Кумторго барып келдиңиздер, Кумтордун азыркы абалы кандай экен? Эми мен мындай да, башынан айтайынчы, менин комиссияга кирген себебим бир гана нерсе болчу. Бул эки гана нерсени билейин дегем. Ушунча жылдан бери эл билбеген чындыкты билейин дегем. Ал эмне болгон чындык? Кумтөрдө канча алтын калды, канчасын казып алды? Бүгүнкү күнгө чейин табышмак болуп келатпайбы. Бирөөлөр айтат, алтын калбай калды, аны улуташтырган кереги жок дейт. Бирөөлөр айтат, жок, аякта эле 500 тонна алтын бар дейт. Мен ошол чындыкты өзүм көзүм менен көрөйүн, ушул комиссияга кирейин деген негизги ниеттерим, милдеттеримдин бири болчу. Экинчиси, Кумтөрдө кимдер акционер, кимдер коррупционер, ошону билейин деген болчумун да. Мамлекеттик комиссиянын курамында Кумтөргө барып келдим. Барып келердин алдында мен кызыктуу бир кат алдым өкмөттөн. Мен, билесиздер, Жогорку Кеңештин трибунасынан сурангам, ошо мага Кумтөрдө бүгүнкү күндө талаш кылбай айтып койгулачы, добуш менен угуза албасаңар да, комуз менен угузуп койгулачы, канча алтын бар деги десем, мына мага атайын өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлү, Жогорку Кеңеште өкүлүнүн атынан кат келди. Ошол катты карап мындай бир эле барактуу кат. Мына бул баракта жазылып турат: Кумтөрдө бүгүнкү күндө Кыргызстандын балансында же болбосо Кумтөрдүн балансында 71 гана тонна алтын бар деп атат. Центральный участокто 43 тонна, юго западныйда 10 тонна 900, Сары Төрдө участогунда 18 тонна деп төраганын орун басары Жаманбаев мага кат жазып атат. Мен барганда эле, Кумтөргө барганда эле биринчи суроом ушул болду: ай, деги канча алтын бар? Мүмкүн экинчи кылып сурайын десем, айтышты, мыногу Давыдовдун биягында Лысый, Лысыйдын алдында дагы чалгындалган, казууга даярдалган 140 тонна алтын бар деди. Биягында Сары Төрдө дагы 40 тонна алтын запасы бар деди, бул дагы чалгындалган 180 тонна. Ал эми карьердин алдында дагы 200 тонна алтындын немеси бар деди. Эми ал кыйын экен казып ала турган, ал жанагы жер алдынан оюп казыш керек экен да. Негизи 380 тонна алтын жөнүндө айтты. Анан биякта хвостохранилище бар, калдыктарды сактоочу жай бар, ошол жерде суюктук жатат. Эми баягы кум менен агызылган да, химикаттар менен агызылган. Ал жерди кайра иштеткенде дагы 103 тонна алтындын запасы бар деди. Демек, 480 тонна алтындын запасы турса, биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн балансында 71 тонна гана алтын турат да. Мөңгүлөрдү айтып эле коеюн, канчасы катылып кетти, канчасы казылып кетти. Мен алтынды сурадым. Эми алтын дегендин өзүнүн аты ушундай экен да, эки тамгадан, эки эле сөздөн турат экен: ал, анан тын депчи. Алчысын алып калат экен, тымпыйып тынчып калат экен дегендей. Кайсы жерде болсо бизде кудум ушундай болот: алчысын алып койгон, салчысын салып койгон, катчысын катышып койгон, тымпыйып калган да. Азыркы мамлекеттик комиссия 2013-жылкы мамлекеттик комиссиясынын чечимдеринин аткарылышы боюнча түзүлүп атпайбы. Мен ушуга нааразымын. Эмне үчүн биз 2013-жылкы тетиги Темир Сарыев менен Садыр Жапаров түзгөн эки комиссиядан берки гана иликтеп атабыз, андан нары эмнеге барбайбыз десем, ошондон кийинкилерин гана аткарылышын көзөмөлдөйлү деп түзүп атпайбы. Анда бул комиссия түзүлүшү эмне кереги бар? Эгер биз андан беркисин гана иликтей турган болсок, бул соодагерчилик. Мен ачык эле айтып коеюн, бул соодагерчилик. Андан аркысын эгер иликтей турган болсок, бул тобокелчилик, бул жоопкерчилик. Эл эмнени талап кылып атат? Эл ушунча жылдан бери Кумтөрдө казылган алтындын биз салыгын алып келатабыз, анан алтынын көрбөй келатабыз дейт да. 410 тонна алтынды мына өкмөттүн берип атат. 97 жылдан 2020-жылга чейин 23 жылда 410 тонна алтынды казып кетишкен канадалыктар. Ошонун биз 10 пайызын алган жокпуз да, 10 тоннада алты, 40 тоннада алтын алган жокпуз да. Анан эң негизги кыргыздарга болгон чыккынчылык бул 2004-жылы Танаевдин өкмөтү, 2009-жылкы Бакиевдин убагындагы эки чечим. Негизи Кыргызстандын кызыкчылыгы же болбосо кыргыздардын Канадага кулдук урганы ошол жакта болгон да. Биз ошол чечимдерди карап чыгышыбыз керек болчу. Бирок бул Кумтөр, ачыгын айтып коеюн, бул эң кыйын юристтер, эң кыйын аферисттер катышкан долбоор. Буну биз мактанып келе атпайбызбы, эң Кыргызстандагы ири улуттук долбоор депчи. Бул Кыргызстандагы эң ири уурулук долбоор болгон. Анан ошону элге ачыш керек болчу. Мына комиссия канча жолу түзүлдү, а бирок Кыргызстандын үлүшү азайгандан азайып баратат да. Эмне үчүн бир дагы комиссия жок, биз эми алтындан үлүш алалы, бизге акциянын кереги жок, бизге салыктарды токтотолу деген мындай талаптарды койбой келишет да? Биз товарды эмес, биз наварды алып атпайбызбы. Кеп ошондо да, навардын дагы өзүн албай, навардын ичинен чотурун алып атпайбызбы. Биз товарды алышыбыз керек беле же наварды алышыбыз керек беле? Эң башында бул товарга болчу да, а кийин жүрүп жүрүп наварга кетип калышкан, чөнтөккө кетип калган, өкмөткө кетпей. 2004-жылы, негизи кум төрөсү 96-жылы ишке киргизилген, 2006-жылы, 10 жылдан кийин булар кетиш керек болчу дагы, завод фабрикасын бизге таштап кетиш керек болчу, биздин балдар иштеш керек болчу. Бирок 2004-жылы алтындын көп экенин билген канадалыктар биздин бийлик менен жең ичинен сүйлөшүп алып туруп дагы өздөрүнүн мөөнөтүн узартышып алган, 2042-жылга чейин деп узартышып алган. Кийинки өкмөттөрдүн баардыгы чабал болушкан, Кумтөр айткан нерсеге гана макул болушкан. 2009-жылы булардын Кумтөр менен Кыргызстандын ортосундагы Центерра Голд менен келишимди атайын закон менен кабыл алышкан. Ал закон менен болгон нерсенин баардыгын кийин кайта каралбай тургандай кылып туруп, чечимдер менен бүтөп салышкан да. Анан азыр ошо 2009, 2004-жылдардагы кылмыштуу кыймыл аракеттер адамдарга баа бергендин ордуна биз болсо андан кийинкилерине барып атпайбызбы. Бул эми канчалык деңгээлде комиссия өзүнүн талабын аткарат эл алдындагы, бирок тарых алдындагы талап башка да, тарых алдындагы талап башка да. Эмне үчүн Жапаров жетектеген комиссия тиги Жапаров жетектеген комиссиядан беркисин иликтеш керек, андан аркысын эмнеге иликтебеш керек? Эмне үчүн 16 000 гектар жер кетти? Эмне үчүн биз Центеррадан үлүштү алып калдык? Эмне үчүн биз алтын менен макулдашылган жокпуз? Мен билгенде бир гана Жантөрө Жолдошев Сатыбалдиев буларга мындай чечкиндүү кадамдар барган да. Ошол киши өкмөт башчы болуп турган кезде мындайча элдин талабын аткарып, аларды жарга таккан, алардын жанагы ашыкча чыгымдардын баардыгын кабыл албай койгон бул киши. Силер төлөйсүңөр монча деп туруп, өктөм саясат жүргүзүп туруп, аларды мындай чөгөлөтүп койгон болчу. Биз андай, андан кийинки өкмөттөрдүн баардыгы жалтак, каршы кояман саясатында келип атпайбы. Маселен, мисалы, эмне үчүн ошо Кумтөр менен сүйлөшкөндө мындай кардинал нерсеге бара алган эмес, чечкиндүү кадамдарга бара алган эмес? Эмне үчүн алар менен биз ушундай? Анткени баардык эле өкмөт аларга кулдук куруп калганбыз да, ошолордун сөзүн сүйлөп калганбыз. Центерра Голдтун бир эле Кыргызстанда эмес, Канадада, Америкада, Турцияда, анан Монголияда бар. Бирок ал жактагы жергиликтүү калк, ошол апачинин урпактары, ошол эле Чыңгызхандын урпактары биздей жалтак саясат жүргүзгөн эмес. Алар Центерра менен: силер алтынды өндүрөсүңөр, 60 пайызы силердики, 40 пайызы биздики, силер бизге товардан бересиңер деген чечимдер менен туруп алышкан. Силер могу мөңгүгө тийбейсиңер, бул жакта экологияны моундай бузбайсыңар деген катуу талаптарды коюшуп, ошентип тиги Кумтөргө өздөрүнүн талабын так коюшуп, ошол негизде иштеп келишет. А биздики андай болбой жатпайбы, биздики жүгүнүп саясат кылат, жүгүрүп саясат кылат. Мына ошондуктан эми комиссия акырындык менен өзүнүн ишин жыйынтыктайт 2 айлык мөөнөт менен да. Бирок анан ар бир комиссиянын мүчөсү өзүнүн сунушун ошол комиссияга киргизет. Анан ошол комиссия эмне деген талап менен чыгат? Эгерде кандайдыр бир макулдашуу үчүн же болбосо бир соодагерчилик кылып, же болбосо бюджетке акча өндүрүү үчүн эле түзүлгөн комиссия болсо, анда мен бул комиссияга каршы чыгам. Мен ачык эле айтып коеюн, анткени менин оюм башка. Анткени мен ал жерге барып көрдүм, миң уккандан бир көргөн артык депчи. Мөңгүлөрдүн кадимкидей эрип баратат, калбай баратат. А эмнеден эрип баратат мөңгүлөр? Мөңгүлөр булардын бир күндө канча миң тоннадан ашык булар солярка жагат. Анан канча деген техника иштеп атат, алардан көтөрүлгөн чаңдар барып мөңгүнү иштеп отуруп, мөңгүлөр калбай баратат да. Давыдов, Лысый, Петров килейген мөңгүлөрдүн баардыгы ошол жерде. Эң коркунучтуусу, алтын да калбай баратат, анан кыргыздын мөңгүсү да калбай баратат. Бизге суусу калбай баратат, уусу калып атпайбы. Кеп ошондо да мен барганда көрдүм, булардын бир гана машинасы 3,5 миллион долларга алат экен. Ошондо 54 машина иштеп атыптыр. Эми машинасын айтпайын, мен шинасын айтайын. Бир шинасы, дөңгөлөгү да, шинасы 18 000ден 23 000 долларга чейин. Бир машинанын дөңгөлөгүн жылда алмаштырганга 100 000 доллар кетет, 100 000 доллар кетет. Булардын баардыгы жана түшкөн кирешеден анан кийин мына биз булардын баардыгын алдык деп туруп, анан ошодон дивиденд төлөп атпайбы. Мына эми таза кирешеден ончо эле калды. Биз болсо, а көзөмөлдөгөн киши барбы? Ошо канча, мисалы, бир дөңгөлөктү дейт, бир эле жылга чыдайт дейт, а мүмкүн 2 жыл айдаган чыгар. Мүмкүн, мисалы, жана бир машинанын 3,5 тонна заправка экен, бир саатта 100 тонна солярка жок болот экен. Анан эми 50 машина иштесе, ойлой бергиле, бир күндө канча тонна күйүүчү майды жагып атканы. Алардын баардыгы нерсе. Мен бирок бир нерсеге ошо комиссиянын учурунда ошо Кумтөргө барганымда канааттанганым. Кумтөрдө азыркы күндө 1700 адам иштеп атса, ошодон бир үч гана адам ошо канадалыктар экен, калганы баардыгы биздин кыргыздар, жергиликтүү элдер, жергиликтүү биздин эмелер. Ошол кыргыздын балдары Кумтөрдүн алтын ташты кумга, кумдан алтынды алып атат. Ал тургай жана саркынды деп коебуз да, калдыктардан дагы былтыр алтындан 1,5 тонна алтын алып чыгыптыр. Мына биздин эң чоң дивидендибиз ушул. Ал балдар ошо алтынды мындай өндүрүп алууну өзгөчө өздөштүрүп алыптыр. Ошо Нурдин деген жигит бар экен, анча мынча биздин окумуштууларды жөн уктатып коё турган бала экен. Бизге, депутаттарга, ушундай кылып айтып берди, кандай кылып алтын өндүрүп алат, кандай жумуш кетет, кандай, канча киши эмгектенет, канча вахта менен иштетет, алтын өзү негизи кандай өндүрүлө турганын биз баардыгын өз көзүбүз менен көрдүк да. Мына ушундай биз алтындай болгон балдарды, кадрларды алып калыппыз. Ал балдар айтып атат: «Азыр бизге завод куруп берсеңер, биз өзүбүз деле иштетебиз», — дейт. «Ансыздар бул жерде канадалыктар жок», — дейт. «Үч төрт гана адам ушул жерде вахтада иштеп калгандары баары сыртта», — дейт. Могу Бишкекте борбордук офисинде отурат экен. А так Кумтөрдү негизинен иштеп аткан балдардын баары кыргыз балдар, бүт биздин жергиликтүү эле балдар экен. Анан негизги жанагы айтылып кетпедиби, мага чейин комиссия мүчөлөрү Каныбек Капашов айтпадыбы, жанагы хвостохранилище деп коет, ал жерде калдыктар сакталат. Ошол калдыктарда кайра иштетсе, ал жерден 103 тонна, былтыркы боюнча 106 тонна алтындын запасы жатат. Бул жер үйдүн алтынынан көп болуп атпайбы. Бунун баасы 6 миллиард доллардан ашык болот. Эгер азыр биз бүгүнкү күндө 63төн эсептесек унциясын, анда бул жерде 6 миллиард 300 миллиондон ашык долларлык акча жатат. Мына биздин карызды жөн эле кутултуп отурган нерсе жатат. Бирок ошол дагы бүгүнкү күнгө чейин кыргыз өкмөтү өзүнүн баласын алган эмес. Эмне үчүн өзүнүн баласын алган эмес? Эмне үчүн чалгындаган алтындын немесин алган эмес? Булар эми Кумтөр жылда 16-17 тонна алтын чыгарат, бир күндө 31 килограмм алтын чыгат экен. Биз ошо куюлган жерине чейин барып көрдүк, таразыга тартып да көрдүк алтынды. Бир күндө 3-4 миллион долларлык продукция чыгарып атат бир күндө. А канчасы бизге калып атат? Бул кептин баары ошол жакта болуп атпайбы. Анан ушулардын баардыгын көрүп билгенден кийин мен Кумтөр боюнча элдик комиссиянын өкүлдөрү бар экен, билген иштегендер бар экен, геологдордон бир топ маалыматтарды алдым. Тетиги алар кандай иш жүргүзүп атат, каяктан алып келип атат, эмне кылып өздөрүнүн кирешелерин азайтып, чыгашаларын көбөйтүп, анан бизге дивиденд бердик деп. Анан былтыр биздин өкмөт тим эле өзүнчө эле бактылуу болушпадыбы, биз Кумтөрдөн биринчи жолу дивиденд алдык деп. Атаң көр, анан 2,2 миллион доллар дивиденд алышты. Дивиденд деген бул пайдадан жана биздин 26,5%га бөлүнгөн дивиденд да. Дивиденд деген бул жанагы алимент сыяктуу эле акча. Анан эми алименттин эле көлөмүндө болуп атпайбы, 200 миллион сом болот экен да. Рыскел Чынбекович, ошол ар бир бийлик келген сайын эле ушу Кумтөр боюнча жаңы комиссиялар түзүлүп, текшерүүлөр болот, бирок жыйынтыгы анча болбой атат да. Мына дагы түзүлдү. Эми азыр Садыр Жапаровдун түзүлгөн комиссиясынан беригин изилдеп атпайбызбы. Ошол соодалашууга соодагерчилик деп атпайбызбы, кандай соодалашуу болуп калышы? Эми мени ошол жака жетелеп баратат да баардык нерселерчи. Анткени эмне үчүн биз бери жагын, мына могу жерде турат да, Кумтөр деп туруп бизге документтердин баардыгын беришти. Бул жерде мынакей Кумтөрдүн кайсы жылы кандайча Центеррага айланып, анан кийин кантип Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Канада өкмөтүнүн ортосунда келишимдердин баардыгы турат. Эгер биз буну карабай турган болсок, бизге бериштин канчалык кажети бар эле? Анда биз комиссия мындай баягы ачеттин артын сугут жалайт болуп туруп, бюджетке бирдеке өндүрүш үчүн эле түзүлгөндөй ниет калтырып атпайбы. Буну карайлы, буну карайлы депчи. Эй, келгиле, биз тетиги 2004төн баштап карайлы. 16 000 гектар жерди ким берген кошумча кылып туруп? Булар 10 гектар жерди 10 жылга алган да, 10 гектар жерди 10 жылга алган. Андан кийин 16 гектар жерди, 16 000 гектар жерди анан дагы берип атпайбы. Мына азыр карагылачы, өзүңөр деле карагыла. Мына азыр 2042-жылга чейин дейт да. Эгер 71 тонна алтын калды деп берип атат, булар 17 тоннадан казат, 17-18 тоннага чейин казат жылына. Анда 5 жылдан кийин кете бериш керек экен алтын калбай калса. Анда эмне үчүн биз булардын мөөнөтүн узартып атабыз? Демек, булар чалгындоого, мисалы, бул чалгындалган эле нерсе, илгери эле СССРдин убагында чалгындалган нерсе да. Анан булар чалгындоого былтыр 24 миллион, андан мурунку жылы 20 миллион кетти деп, 44 миллион долларды чалгындоого кетти деп атпайбы. Бул чыгашага бекитип коюп атпайбы. А мүмкүн, бул киреше чыгар. 44 миллион доллар деген, бул деген эбегей чоң акча да биздин бюджет үчүн. Ошолор менен биздикилер макулдашып койгонбу же ошолордон «Жок, биз могуларга ишенбейбиз, бизге бергиле» деген соодагерчилик болуп жатат деген менде ойлор кетип атат. Буга чейин деле канча комиссия түзүлгөн. Анан экинчиден, мына менде биздин мындан мурунку өкмөт, Мухаммедкалый Дүйшекеевич азыр ушу Кумтөр боюнча ачыгын айтпай атпайбы, ошол ушул боюнча кылмыш иши козголду депчи. Мына эки документ. Канадага кат жазып атат биздин эки вице премьер 2019-жылдын бир эле убакта, бир күндө, бир балда эки киришме атат. Первый вице премьер министр Кубатбек Айылчиев Боронов, экинчиси Жеңиш Разаков жазып атат. Бул Кумтөрдөгү кылмыш иштери боюнча маалымат берип атат, кепилдик берип атат. Бул болсо жерлер боюнча, талаш жерлер боюнча, мөңгүлөр боюнча, чек боюнча экөө тең кепилдик кат берип атпайбы. Демек, менди ушундай ойго түртүп атпайбы. Ал Абылгазиевдин өкмөтү деле ушундай кепилдик берип туруп, анан кийин бир жеңилдик алган экен депчи. Кепилдик болгон жерде жеңилдик болот. Жөн эле кепилдикти бере бербейсиң, сен бир жеңилдик алышың керек да. Жеңилдик алган бул жеңил үчүн акча өндүрүү деген эле нерсеге алып барат атпайбы. А эмне үчүн азыр биз убактылуу депутаттык комиссия, азыр мамлекеттик комиссия деген макам алдык. Бул жака президенттин дагы, өкмөттүн дагы өкүлдөрү кошулду, генпрокуратура дагы, ГКНБ дагы кошулду да. Анан ушундай макам менен анан биз ушундай жана калдыктагы 103 тонна алтын биздикини, аны биз и так деле биздики, ал эч жерде көргөзүлгөн эмес. Эми азыр ошону эле мынакей биздин комиссия 103 тонна алтынды алдык, а бирок канча деген мөңгүлөр калды, аларга канча деген азыр дагы биздин, мен билем, 2016-жылы эле буларга берилген болчу, 106 миллиард долларлык санкция берилген, мындай соттонтуп алган экологияны бузгандыгы үчүнчү. Алар да толук бүтө элек, булар төлөп бүтө элек. Андан кийинки өкмөттөр мурунку өкмөттүн чечимдерин чакыртып алышып, соодалашып барып коюшкан да. Анан азыр дагы тобокелчиликке барбай, соодагерчиликке бара турган болсо, бул уят иш. И так Кумтөр 410 тонна алтынды алып кетти, казып кетти. Азыр дагы ошончо алтын турат. Эмне үчүн азыр эми жаңы келишим кылалы, болбойт, мурунку немелердин баардыгы, азыр биз жаңы келишимге келели деп. Анан биз эң негизгиси, биздин, менин өкмөттүн мындай өлүмтүк болуп атканы, эмне үчүн биз бүгүнкү күнгө чейин акцияны кармап отурабыз да? Биздин акция бар аякта, 77 миллион акциябыз бар. Ал акцияларды эгер ар бирин 20 доллардан сата турган болсок, это бул 1 миллиард 500 миллион доллар болот. А эгер алар акциянын бир номиналдык неси 30 долларга чыга турган болсо, бул 2 миллиард долларлык неме болот да. Биз ошол акцияны кармаганча, биз алтындын, накталай алтынды куюлмастан эле кармасак болбойт беле? Биз акцияны кармаганча алтындан акция алганча алтын алсак болбойт беле деген менде ой келет да. Анткени алтындын баасы күндөн күнгө кымбаттап атат, а акция деген бул токмоктогу торпоктун эле баасындай да, бирде туруп көтөрүлөт, бирде туруп түшө тургандай эле да. Акция деген ошондой. А алтын деген алтын бойдон турат. Алтынды иштетсең да болот, аны сатсаң да болот, күрөөгө койсоң да болот. Алтын деген бул эң баалуу акча да. Анан эмне үчүн биз ошол жака барбай атабыз? Эмне үчүн биз алтын менен алгыбыз келбей атат? Мына азыр жер үйдү бердик, айтып атабыз үлүшүбүз жок депчи. Биз салык менен эле берки немесине макул болуп отура беришибиз керек беле? Анан эгер чындан эле Кумтөрдө чоң куйтулук саясат болгон болсо, мурдагы 2004, 2009-жылы чыккынчылык болгон болсо, ошол чыккынчылыктардын баардыгын эл алдында жазалап камаш керек дагы, алар чечимдердин баарын жокко чыгарыш керек да. Эмне үчүн биз соттошууга барбай атабыз? Эмне үчүн биз жалтак болуп коркуп атабыз, эртең булар бизди утуп алат деп? А ким айтты булар бизди утуп алат деп? Биз деле андан ардан чоң доо берсек болбойт беле? Биздин мөңгүнүн баасы мынча, бизде суунун баасы мынча. Анан дагы бир кызык жери, булар ошол жерде көл бар, Петров көлү деп коет. Ошол көлдүн суусун бекер пайдаланышат. Эмне үчүн булар өздөрү жанагы машинанын дөңгөлөгүн 26 000, 20 000 доллардан алып атпайбы? А эмне үчүн биздин өздөрүнүн Канаданын баасы менен алып атат? А эмне үчүн анда биздин электр энергияны ошо Канаданын баасы менен сатып алышпайт? Анда биздин Восток Электро дагы ар бир киловаттын алгыла силер дагы 0,5 центтен деп. Эмне үчүн биз ошол сууну бекер берип атабыз, а дыйкандарга сатып атабыз? Петров деген көлдүн суусун булар өздөрү ошол жактан сордуруп пайдаланып атат, алтынды чайкап атат, өздөрү ичип атат. А биздин дыйкандарга келгенде суу акча, аларга келгенде бекер пайдаланып атат. Мындай көп маселелер бар экен. Анан канча мөңгүнү булар талкалап коюшту, а чын чынында келгенде булар мөңгүнү жылдырыш керек болчу дагы, кайта. Башка жака которуш керек болчу, алдындагы алтынды алыш керек болчу. Менин көргөндөн отвалдардан менен кошо аралаштырып алып коюшкан да буларчы. Былтыркы жылы жанагы бир кырсык болуп, эки бала кайтыш болуп кетпедиби, ошолордун баары жылган да. Ал эмнеден жылды? Анткени отвалдын арасында муздар да бар болчу да. Алар күн жылыганда, эригенден анан жылат да, эригенден жылат да, бири бирине эме болуп атып, анан ошондой болгон болчу. Мына ошолор боюнча дагы маселе көп. Дагы бир суроо сизге: ушул Жер Үй алтын комбинаты дагы ушул Кумтөрдүн кейпин кийип калат деген пикирлер жаралууда да, буга кандай дейсиз? Кайсы, Жер Үй боюнчабы? Жер Үй боюнча. Эми Жер Үй боюнча деле мындай да, баягы лицензияны 100 миллион долларга сатылган. Ага чейинкилер 300 миңден сатылса, 300 сомдон сатылса, 100 миллион долларга сатылган. Бирок Альянс Алтын ага чейинки ошол Жер Үйдөгү бизди иштеткенбиз, биздин ал жерде немеси бар деп, бир Визар деген казактын компаниясы 480 миллион долларлык бизге неме кылган. Анан орустар: «Биз аларды менен сүйлөшөбүз дагы, аларды силерге берген доосун биз төлөп беребиз», — деп немешкан. Бирок мен изначально Жер Үйдүн алтынына каршы болуп келгем, азыр дагы каршы оюмду айтам. Анткени Жер Үй бул Кумтөрдөй алыс эмес айыл, эметен. Жакын жайгашкан. 6 километр деген эле айыл, Таластын суусу турат, Таластын суусу турат. Анан экология жактан бул өтө коркунучтуу. Анан бул деле мөңгүлөрдүн тегерегин баарын казат. Анан кийин бул коркунучтуу. Мен айткан болчумун, Жер Үйдүн кени бул жемкорлордун эле жеми депчи, жемкорлордун жеми. Ал жерден уусу көп болот, анан чуусу көп болот деп. Анткени кандай болгон күндө дагы Жер Үй, эгерде ошо 105 тонна алтындын 50 пайызы бюджетке калат, 50 пайызын тиги казып алган компания алат десе, мен макул болот болчумун. Анан бул деле Кумтөрдүн жолу менен, Кумтөрдүкүндөй эле чечим менен кетпедиби? Кудум эле ошондой эле Кумтөргө кулдук ургандай башка жака да кулдук урбадыкпы? Эмне үчүн биз тиги монголдордой боло алган жокпуз? Эмне үчүн биз канадалык индейцтерди, апачинин балдарындай боло албадык? Арман ушундай болуп атпайбы. Алардай биз өзүбүздүн экологиябызды коргой албай калбадыкпы? А биздин бийлик мындай жерге келгенде ылдый баш саясат кылышты да. Экөө тең, Кумтөр менен Жер Үй окшош, кудум окшош. Ал жерден биз айтып атпаймынбы, биз товарга эмес, наварга, биз алтынга эмес, акчаны алып атпайбызбы. Салыгын эле төлөсө болду деп атабыз да. Эми салыгын деле булар төлөгөндөчү, булар чыгашасын көбөйтөт. Мисалы, заводду 5 миллион долларга курган боло турган болсо, булар 10 миллион долларга курдук дейт. Аны ким көзөмөлдөйт? Жанагынтип эле шинасын 20 000 доллардан баалап атса, суусун дагы булар, мисалы, Кумтөрдөгү ичкен суусун Казакстандан алышкан, Казакстандан сатып келип алып ичишкен да. Баасын мен билбейт экенмин, баасы дагы бир биздин легендадан 10 эсе кымбат болуш керек. А ошолордун баардыгы чыгаша да. Анан чыгашасы көп болгондон кийин дивиденд аз болот. Биз кирешеден гана дивиденд алабыз жана акцияны кармап отурганда ошо киреше. Анан бизге товар эмес, навар эмес, чотурун берип атпайбы, ошондон эптеп чымчык коюп гана берип атпайбы мынакей деп. Мунун баардыгы баягы көзөмөлдүн жоктугу, көзөмөлдүн боштугу же болбосо мурдагы келишимдердин баардыгы кеткен кемчиликтер. Биздин өкмөттүн, ошол канадалыктар өздөрү жасаган жок да мунун баардыгын. Биздин өкмөттүктөр ошого макулдук берген да. Ошолор менен чогуу келишимге кол коюп аткандан кийин алар деле айтат да: «Бизде мындай сунуш», — дейт. Биздики макул болушкан ошого. Демек, алар менен кошо биздин дагы өкмөттүн адамдары, жогорку бийлик адамдары кыймыл аракетинде ушундай кылмыштуу кадамдарга барышкан, кылмыштуу адамдар барышкан. Ага баа бериш керек. Демек, ушул жерде мындай Канаданын компаниянын айтканына биздин өкмөт макул болгонуна караганда бир коррупциялык иштер болгонбу ошол жерде мындай? Албетте да. Мынакей, баардыгы эле учурда айтып келебиз дачы, акционерлер, акционерлер депчи. Эми бирок акционерлер ким экени айлыгыча ачыктай албай атпайбызбы, аты чыкпай атпайбы. Сиздердин комиссия ошол Сурайын дедиңиз эле ошо. Мына айтып атам, мисалы, эмне үчүн булар, Айдар дагы, Максим дагы менде акция алган болуш керек, жөн эле мындай берген болуш керек да. Мындай жөн эле өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүнүн баардыгын, артыкчылыктарын баардыгын өткөрүп берген эмес да. Кандайдыр бир кепилдик, анан жеңилдик алган да, кепилдик берип туруп жеңилдик алган да, ошончо мыйзам менен бекитип бергенден кийин. Анан ошолордун: «Жок, бул деген биздин закондо каралган, биз аларды ачыктай албайбыз, бере албайбыз», — дейт да. А эмне үчүн биздин улуттук коопсуздук кызматы башкаларга келгенде кустурам дейт да, Кумтөрдү кустура албайт? Мына 200 миллион сомду тиги Кумтөр дивиденд төлөп атат да. Эми кечирип коелу, Райымбек Матраимов 2 миллиард төлөп койбодубу, туурабы? 10 эсе көп. Ошону уккуздурбадыңарбы ошону? А тиякта деген саат сайын алтын агып атпайбы, кыйынбы? Ошол жакта уккуздурбайбы, ошол жактан баштабайбы? Коррупциянын эң уюшкан жери, уюштурулган жери ошол жерде да. Аяка келгенде, Кумтөр боюнча келгенде, бизден мамлекеттик органдар өйдө чыга албайт. Сыр эмнеде мунун? Эми жана мен өткөндө айтпадымбы, бул Кумтөр деген бул жанагы Бермуд ичилтигиндей эле ушунчалык неме да, кирсең чыкпай каласың. Жана айттым го, бул алтын деген аты жаман экен, алсаң эле тынчык болот экен. Ал анан тын деген сөз да, эки сөздөн турат да. Алат экен, анан тынчык болот экен да, тымпый бүттү, киши кире албайт. Сыры көп да мунун, чыры көп, сыры көп. Анан бул кылымдын кылмышы болгон да, баягы 40 жылдан кийин гана билинбесе, азыр билиш кыйын экен. Билем деп канча киши, ошо Кумтөр боюнча канча киши садага чабылды, канча өкмөт башчы кетти, канча, мисалы, мына Эркин Алымбеков да ушул Кумтөр менен күрөшүп жүрүп өмүрүн арнап жана өтүп кетпедиби? Канча деген биздин депутаттар запкы жатат, канча деген адамдар камалып да чыкты ушул Кумтөр боюнча. А бирок ошонун баардыгы жоголуп кетип атпайбы. Ошон үчүн жанагы Бермуд үчилтигиндей эле болуп туруп, бияка кирген кишинин баары жоголуп кетет. Комиссияга кирген кишилер дагы же чоңоюп кетет, же өсөт, же өчөт, ушундай экен да. Болот деген дагы. Эми андай да сөздөр болуп атат. Мен барып келгенден кийин эле айтышты, сен тиги алтын бердиби депчи. Анан мен атын жакшы билем да, алтындын затын дагы жакшы билем. Ошон үчүн мен аяр мамиле кылдым. Ошо жанагы бир топ адамдар ошо алтынды куйган жерден ошо алтынды кармап да түштү. Мен ошо кармагым да келген жок. Ошо канча адамдын башын жуткан, кыргыздын келечегин жуткан ошол жерге барганда мен мындай башкача көңүлдө бардым да. Ошо тоолордогу мөңгүлөрдү көрдүм, анан буларды иштетип атканын кылдым. Сүйүнгөнүм, ошо кыргыздын балдары колго алып иштетип аткан, ошону көрүп туруп аябай сүйүндүм. Ошол жерде Болот деген бала ошо жанагы аткаруучу директор болуп, анан кийин механик менеджер болуп туруп Нурдин деген бала экен. Ошол эки эле киши бизге Кумтөрдөгү алтындын тоодон кандайча чыгып атканы жөнүндө бизге толук көрсөтүп берди, сөз менен дагы, иш менен да көргөзүп берди да. Мен ошого сүйүндүм. Алар жок деле казып алсак болот экен. Улутташтырып алсак деле, ошол эле биздин балдар жап-жакшынакай кылып туруп, калган алтындын баарын казып туруп, жакшынакай кылып туруп, мынтип Нацбанкка жыйып берет экен, кирпичтей кылып туруп. Мына ошондой балдар бар экен, ошондой мүмкүнчүлүктөр деле бар. Бирок бизде күчтүү кадамдар, күчтүү адамдар болбой атат. Бул жерде ошол 90% кыргыз балдар иштеп атпайбызбы ошол? 99%. 99%. Канаданын жүргүзүп аткан саясаты эмеспи ошол, бизди кетирсеңер бияктан. Жок, бирок биз алар менен сүйлөштүк. Мисалы, канадалыктардын алган айлыгы ал жерде биздин кыргыз балдардын алган айлыгынан 10-20 эсе жогору. Эми бизде сурадык, айлыктар, маяналар боюнча сурасак, эми айтышкан жок, коммерциялык тайна депчи. Эми жакшы эле алышат экен, жакшы эле алышат эми салыштырмалуу. Бирок алар азыркы айлыгы кийин дарыдан да арзан болуп калат, анткени өтө 4200 бийиктикте алар жаш да, өздөрүн мындай эч нерсе сезбей эле ала бармандык менен иштешип атат. А кийин билинет, андай бийиктикте иштегенде илгери Советтер Союзунда болгондо абдан жеңилдиктер каралчу да. А булар вахтовый жумуш менен деп 15 күн, баягы азыр эми күчтүү тамак менен эле иштешип атат да. Бийик жерде адам деле күчтүү антибиотик сайып койсо жүрө берет да лыкылдап, а бирок канча организмдеги өлүп атканын сезбейт да, кийин сезет да. Азыр деле мен ошондой ойлоп койдум да, азыр иштеп аткан балдардын баардыгы баягы айлыгы жакшы, байлыгы жакшы болуп эле иштешип атпайбы, а бирок кийин өзүнүн кедергисин, кесепетин тийгизет. Акыркы суроону берели. Ушул айрым ошол комиссиянын мүчөлөрү, мына Акылбек Жапаров дагы, ошол комиссиянын жетекчиси, бүгүн бизге жооп берүүдөн качты, анткени эртең жыйын болот деди да. Бул кандай болуп атат, эмне болгон атат? Жок, эми күнүгө эле жыйын болуп атат, күнүгө эле. Мына бүгүн саат 2де да жыйын экология боюнча, анткени ушу мамлекеттик комиссиянын ичинде төрт беш топко бөлүнгөн: юридикалык, экономикалык, анан экологиялык жак болуп туруп бөлүнөт. Ошо экологиялык жактар бизден кийин да калышкан. Алар ошо канча мөңгүнүн калганы, канчасы азайганы, канча алар мыйзамдарды бузуп, канча бизди чыгымдарга неме кылганын баардыгын эсептеп чыгышат дагы, бүгүн отчетун беришет. Экономикалык, алар канча салык төлөдү, жанагы ошолордун баардыгын алар өздөрүнчө алып чыгышат, өздөрүнчө алып чыгышат. Канча салык төктү, канча алтын өндүрүлдү, канча деп алар өзүнчө экспертный группа иштеп атат. Анан кийин юридикалык топто мен дагы мүчөмүн. Буларга бир топ кылмыш иштер козголгон болчу. Ошол эле жанагы, анан ошолордун баардыгы эмне менен бүтүп калган, эмне үчүн жеңишти сүйлөшүп туруп, сегиз кылмыштын алтоосу ишке ашпай калган. Кандай кылмыш иштери? Мына менде бар, анан өзүңөр деле алсаңар болот. Мисалы, кылмыш иштери боюнча көп эле кылмыш иштери бар экен. Мисалы, дело номер 15013 дейт, прекращено на основании решения Первомайского районного суда дейт. Дело номер 15013139 прекращено в соответствии с пунктом 5 части 1 статьи деп, бул дагы 19 апрель 2018-жылы кыскарып кетиптир. Дело номер 15014153 дейт, прекращено дейт, 28 февраль 2018-жылы. Дело номер 082160097 прекращено в соответствии с пунктом дейт, 2018-жылы. 2018-жылы бир топ кылмыш иштери, сегиз кылмыштын жетөөсү сот аркылуу же болбосо тергөө кызматы тарабынан кыскартылган. Демек, булардын баардыгы кепилдик, булардын баардыгы жеңилдик. Демек, бунун артында чоң соодагерчилик болгон. Мына ушул катты тияка жазып атат. Анан сураган болсо керек да: эй, эгер бизден бирдеке сураган болсоңор, тетиги иштердин баарын токтотпойсуңарбы, алардын баардыгын бергиле деп. Анан ошого кат алып атат да. Эмне үчүн мындай нерсе болгонун мен ушу комиссиянын алкагында сурадым. Өткөндө башкы прокурорго дагы, ГКНБнын башчысына айттым: мынагу ушул жазылган каттагы козголгон кылмыш иштер боюнча толук маалымат бер. Эмне болгон кылмыш иштери, эмне негизинде булар кыскартылып атат, баш тартылып атат? Мандем бар да, тандем болгон жерде обязательно мандем болот.